bilim bu mamlekettöлүктүн тиреги демекчи. Улуттун улут болуп калыптанышына да ошол билим берүү тармагынын ролу чоң эмеспи? Ал эми өлкө ичинде жогорку окуу жайлардын саны жыл санап өсүп, бүгүнкү күндө алар миң деп саналат. Ал эми бүгүн азыркы азаматтар автор көрсөтүсө да ошол Борбор калада жайгашкан жогорку окуу жайлардын бири туурасында кеп кылат. Ал эми кайсыл окуу жай деп кызыга турган болсоңуз, биз менен бирге болуңуз. Аны болсо мен Айгерим Токтонулиева алып барам. Кеттик анда. Тарыхы улуу адамдардын өмүр баяны деп Британ элинин жазуучусу Томас Карлейл бекер айтпаса керек. Дегеним, Исито институтунун тарыхы да анын негиздөөчүсү Кубаев Борис Хамидович менен тыгыз байланышта. Борис Хамидович мындан туура 18 жыл мурда, тактап айтканда 2003 жылдын ноябрь айында аты аталган институттун пайдубалын түптөгөн. Кезинде билим берүү тармагынын бюрократиялык системасынан бир топ азап тарткандыгын азыр жылмаюу менен эскерет. Мы рождались в муках. Биз кыйын кырдаалда түптөлгөнбүз. Биз бюрократиялык токойлорду да басып өттүк. Жок, эч ким тоскоол болгон эмес, бирок эч ким эшикти ачкан жок, колдоого да алган эмес. Мен учурдан пайдаланып 2003 жылы бизге колдоо көрсөткөн инсандарга ыраазычылык билдиргим келет. Дал ушул 2003 жылы уюштуруу кадр маселелери боюнча илимий лабораториялык базалар туурасында жана башка бир нече маселелерде суроолор туулду. Аларды чечүү абдан оор болду. Бизде эч кандай имарат да жок эле. Ошол учурда ижарага алууга туура келген. А азыр мен 18 жылдык тарыхы бар институтту колдоого алган мугалимдерге жана жалпы көмөк көрсөткөн инсандарга рахматымды айтмакчымын. Могу с гордостью и с благодарностью своему коллективу и всем, кто нас потом поддерживал. Ошол күндөн ушул учурга чейин өзүн-өзү каржылоо менен институт материалдык техникалык окуу жана лабораториялык базаларын негиздеди. Бүгүнкү күндө ИСИТО институту медициналык жана кесиптик колледждерде илимий окуу методикалык кеңешмелерди, илимий изилдөөлөрдү илгерилетүү, ошондой эле илимий жана педагогикалык кадрларды даярдоо боюнча координациялык борборду, өздүк поликлиниканы, аймактык бөлүмдөрдү өз кучагына ала алды. Самара дегиле ушул сиздердин медициналык колледж туурасында айтып берсеңиз дегиле, кантип түптөлгөн, качан түптөлгөн, негизделиши боюнча. Саламатсызбы? Биздин окуу жайга кош келиптирсиздер. Окуу жай боюнча айтып кетчү болсом, биздин ИСИТО медициналык колледжи 2012 жылдан негизделип, ошол жылдан бери иштелип келет. Ошол жылдан бери канчалаган биздин республикага, андан сырткары дүйнөлүк масштабтагы деңгээлде канчалаган медициналык кызматкерлерин бүтүрүп окутуп чыгарып атабыз. Силер дагы айтып кетчү нерселер, бул биздин тармакта, медициналык тармагында азыр өзүңөр билесиңер, бул аябай көп орчундо турган маселе. Медицина кызматкерлери аябай керек болгон учуру. Ошолго байланыштуу дагы ага чейин деле мисалы үчүн биз окуткан студенттерди практика жагынан, ошондой эле теория жагынан бышыктап, даярдап окуп, дүйнөлүк деңгээлде окуп келе жатабыз деп айта алам. Биздин медициналык колледжде 5 тармакта окутабыз. Бул дарылоо иши бөлүмү, медайымдык иши бөлүмү, акушердик иши бөлүмү, ортопедиялык стоматология бөлүмү, ошондой эле фармация бөлүмү. Эң сонун экен. Анда эмесе телекөрүүчүлөр менен биргеликте эле баш багып, ичине кирип, кененирээк таанышып, маалымат алалык. Жүрүңүздөр, кош келиңиздер. Колледжин кирериш ким ушунда? Бул биздин медициналык колледж корпусубуз кире бериши. Бул жерге киргенде эле эң эле биринчи биздин мониторлор көзгө урунат. Мониторлор бизге эмне кереги бар? Мониторлор бул биздин расписание, жүгүртмө, расписание жүгүртмөсү күн сайын эртеден кечке бул жүгүрүп турат. Студенттер, мугалимдер келип туруп, ар бир өзүн байкасаңыздар немелери бөлүмдөрү жазылган, бөлүмүнө жараша келип, кайсыл группа, саат менен жазылган,
кайсыл жерде, кайсыл аудиторияда сабак болуп атканын билсе болот. Эң сонун экен. Жүрөңүз анда ичине кирейин. Эмне сабактар болуп жатат? Биздин колледждин бөлүмдөрү, мисалы үчүн, бөлүмгө жараша медайым дегиш бөлүмү, дарылоо иши бөлүмү, фармация бөлүмү деп бөлүнгөн дагы ошол жерлерде сабак жүргүзүлөт. Азыр мен анда силерге сабак процессин көрсөтүп берейин, жүрүңүздөр. Тот факт, что на протяжении 60 лет китайцы платили дань. Өлкөдөгү социалдык-экономикалык өсүш менен бирге эле эмгек рыногунда да тажрыйбалуу адистерге суроо талап күчөп барат. Мындан улам институт адистерди даярдоо максатында теория менен практиканы бирдей алып кетүү үчүн атайын институттун ректору профессор Кубаев Борис Хамедовичтин демилгеси менен окуу жана практикалык поликлиника ачылган. Студенттерди клиникага чейинки даярдоо борбору толук кандуу медициналык жабдуулар менен жабдылып, студенттердин практикалык ишинин кепил катары кызмат кылат. Мындай артыкчылык республикадагы бир дагы жогорку окуу жайда каралган эмес. Мамочка кладет на растамер ребенка. Медсестра поддерживает голову, чтобы она соприкасалась. Мынакей урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер жогоруда көргөн медициналык колледждин студенттери бир гана билим алып гана тең болбостон, ошол эле учурда практика жүзүндө дагы бардыгын тажрыйба аркылуу өткөзүшүп жакындан таанышат. Ал үчүн бул жайда атайын тажрыйбалар же болбосо практикалар жүрүүчү дагы борбор бар экен, анда эмесе биргеликте кирип баам салалык. Саламатсызбы? Кененирээк маалымат берип өтсөңүз, сизге жөнөтүштүм ушул окуу борбору туурасында тааныштырат деп. Бул медициналык окуу жайдын практикалык окуу борбору болуп эсептелинет. Өзүңүз байкагандай, бул окуу борборго кирип чыгуу эшиги өзүнчө уюштурулган. Себеп дегенде студенттер биринчи күндөн баштап эле ушул больницага, ооруканага тиешелүү мамиле жасаганды үйрөтөбүз да, этика, деонтологияны сактаганга, санитарно-противоэпидемиологический, лечебно-охранительный режимды сактаганга үйрөтөбүз. Бул жерде ар бир дисциплина боюнча өзүнчө бөлүмдөр даярдалган, чакан группалар менен ушул студенттер ушул жакта күнүгүмдөрдү өтүп турат. Мисалга алсак, мына бул жерде операциялык бөлүм, бул жака өтүңүздөр. Кирип көрөлүңүздөр. Мынакей бул бөлүм операциялык бөлүм деп аталат. Бул бөлүмдө студенттер асептиканы, антисептиканы сактаганды үйрөнүшөт. Халатты, стерилдик халатты кийип чечүүнүн да өзүнүн ыкмалары бар. Перчатканы кийүү, хирургту кийинтүү, инструменттерди кандай жол менен алып берүү, кайсы инструментти качан алып берүү, ушуларды үйрөнүшөт студенттер. Себеп дегенде операциялык блокко чынында пациентке барганда жоготуп койбой өзүн баягы көргөн студент катары мамиле жасашсын дегенди үйрөтүп турабыз. Алгач бул жерде бир аз тажрыйба алып алышып анан жөнөшөт экен, практикага. Ооба, муляжды көрүшөт, ошо мына азыр кадимки операция учурундагыдай кийинип, жуунуп, мынакей халаттарды кийгенде үйрөнүшөт. Бул жакта көбүнчөсү практикадан өтөт. Мисалы биз теорияны жаздырабыз. Канчалык теорияны жакшы билсе, ошончолук практикада буларга жеңил болот да. Көбүнчө сабактар мына көрүп атасыздар, өзүңүздөр бул жакта биз өзүбүздүн эмелерибиз бар, мына шпатель деп коет, мына мындай эмелер менен мисалы биз мындай эритип алып, бул жакка тиштерди тизебиз да. Бул деген протез болот да, бул получается. Анан кийин студенттерибиз жылына бул жак экинчи курс болот. 100'den aşık adamlara göğünçösü uşul jaktan ötöt da emeni bütüp geçişet. Göğünçösü jumuştarga iştişet. Göğünçö jeke işker bolup geçişet. Jeke частный зубной техникни иштеп geçişet. Анан кийин göğünçösü мамлекеттикке барып иштешет. Мындай айтканда зубной техниктер аябай Кыргызстанда востребованный эме да. Адистигин алышат да бул жакта алар. Анан айтып кетерибиз дагы көбүнчөсүнүн навыктары бизде деген биякта деген первоначально базовый үйрөтүлөт тоже. А булар дагы практикага барышат поликлиникаларга. Ошол поликлиникалардан сабактарын окушат да, ал жактан көбүнчө сабакта болот, аларга программа берилет. Ошол программа боюнча тиштерди көрүшөт, бышырат. Биз деле бышырабыз, мисалы биз деген мындай плиталар менен бышырабыз протездерди, отливка
модели деп коет. Модельдерде модельдерди куябыз да. Мисалы, бияқта уже готовый модельдер. Булар деген как пример катары да. Булар мурдагы кишилердин чечилген экен, но бул как модель катары чечип, студенттер үйрөнүшөт да. Мисалы, мына момундай уже готовый бияқта. Без зубы деп коет, тиштери жок, тиштери барлар да. Анан бияқта гипстерибиз бар, бияқтан деген момундай кылып замешивать этебиз, мына момундай кылып чи. Замешивать этип, мындай аралаштырып бияқа куябыз. Анан кийин момундай модельдер чыгат. Мисалы, бул модель деген үстүнкү жаактын модели да. А бул болсо астынкы жаактыкы. Ошон үчүн булардын различиясы сразу билишет да. Булар колба деп коет, мисалы, моларды ушул жака замешка кылабыз, замешивать этебиз. Бияқа отходторун деп коёюн. Бияқта суусу бар, бияқта мисалы вытяжка. Биз бияқта мисалы горелка менен иштесек, горелка деп коет. Ошол отторун бары, бияқчанын жыттардын бары чыгып кетет. Мисалы, мына моо тоже студенттер бияқтан жыт жыт чыгат бул жактанчы. Мисалы, моону включать этип коебуз. Бул жактан вытяжка болуп ар жака эшикке чыгып кетет. Ошон үчүн кислота, щелочь деп коет. Студенттер чтоб не вдыхали, а то ооруп калышы мүмкүн да буларчы. Ошондой. Мы постарались войти в систему международного образования. Биз эл аралык билим берүү системасына кирүүгө аракет кылдык. Япония мамлекети менен толук кандуу кызматташуудабыз. Бул алакага 4 жылдын жүзү болду. Биздин өтө көп эмес топтогу студенттер Япония жергесинен тажрыйба топтошууда. Бүгүнкү күндө алардын саны 120-дан ашык. Мен баса белгилеп айта кетким келет. Дал ушул суроолор боюнча Япония мамлекетинен биздин өлкөгө тынымсыз келип турган Яги мырза, менин биздин студенттердин билим сапаты кандай болууда деген суроомо билесиздерби? Эмне деген жооп узатты? Сиздин студенттердин билим деңгээли япондуктардан кем калбайт. Ал эми жүрүм-турум, адеп-ахлагы боюнча көпчүлүккө үлгү болууда деп жооп кайтарды. Бул чоң жеңиш. Экинчиден, биз Германия мамлекети менен келишим түздүк. Ошол эле маалда Казакстан, Россия Федерациясы, Турция мамлекеттери менен да кызматташуудабыз. Мына мунун баардыгы биздин методдор, биздин билим сапатыбыз, пландарыбыз алардыкынан кем калышпайт дегендик. Демек, биз жогорку жана орто кесип ээлерин даярдоодо башка өлкөдөн артта калган жокпуз. Значит, мы не отстаем по уровню подготовки кадров высшего профессионального и среднего профессионального образования. Ал эми авангард кесипти колледжи 9-11 класстын базасында студенттерди кабыл алуу менен бирге эле бир канча тармактар боюнча билим берип келет. Жогорку тажрыйбалуу агартуучулар билимди бир гана лекция окуу менен эмес, ар кандай талкуу, дебат, суроо-жооп өңдөө методдор менен өтүп келишет. Биздин кесиптик коллеж авангард 10 багытта адистиктерди даярдап чыгарабыз. Эгерде аларга токтоло турган болсок, банк иши, экономика, бухгалтердик эсеп, правоведение деп коебуз, укуктану, укук жана аны уюштуруу, коомдук тамактанууда уюштуруу кесиптиги, башталгыч класстарда окутуу кесиби, социалдык иш кесиби жана менеджмент деп ошол 10 багытта биз деген студенттерди окуп билим алдыртабыз. Ошондой эле ИСИТО институтунда студенттер экономика, прикладдык информатика, укук жана лингвистика тармактар боюнча жогорку билим ала алышат. Мындан сырткары педагогикалык чеберчилик факультетинде билим берүү тармагынын мугалимдери өз тажрыйбаларын кеңейтсе болот. Мындан сырткары институттун алдында илимий кеңешмелер кеңеши түзүлгөн. Ал илимий изилдөөлөрдү илгерилетүү жана илимий жана педагогикалык кадрларды даярдоо үчүн борбор болуп саналат. 2007 жылы түзүлгөн кеңештин мүчөлөрү илимдин докторлору, академиктер, профессорлор, Кыргызстандын илиминин, билиминин жана саламаттык сактоонун мамлекеттик кызматкерлери, өлкөнүн башка бир дагы жогорку окуу жайларында илим менен билимдин өнүгүшүнө таасир эткен мындай структуралык бөлүм жок. Институт аймактык орто кесиптик билим берүүнү өнүктүрүүгө өзгөчө көңүл бөлүп келет. Учурда Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министрлигинин макулдашуусу боюнча түзүлгөн аймактык билим берүү борбору бар. Бизде региондор боюнча 3 районубузда бар. Бул Талас, Токтогул анан Токмокто.
3 regionda filialımız var. Başta bir 10 yıldan beri işe alıp arıp jürüyoruz. Akırkı yıldarı biz de hazır Batken boyunca iş jürgüzüp atabız. Потому что самый отдаленный район, билим алууга студенттерди биз анализ жүргүзүп, мониторинг жүргүзгөндө көбүнчө ошол алыскы райондордон келип тапшырган студенттер, алардын бул жерге төлөгөн контрактынан тышкары да жашоо шартына түзүлгөн каражат, квартиралап жашаш керек, жана башка жүрүм-турумуна кеткен акча каражаттары көп болгондуктан биз ошондуктан ошо региондорго өзүбүздүн филиалдарды ачып, ошо инаталарга кичине жүк кылбай, а жерде салыштырмалуу даже контракттын баасы бияка салыштырмалуу бир 40%га төмөнүрөөк. Алими дистанттык окуу бөлүмү студенттерге өлкө ичинде гана эмес, республиканын чегинен тышкарыда билим алуу үчүн чоң мүмкүнчүлүк берет. Ошол эле маалда мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга да сырттан окуу тартиби чоң роль ойнойт. Дал ушул сырттан окуу тармагы 2018 жылдын 12 январында Москвада Business Audience Awards 2017 аземинде жылдын социалдык долбоору номинациясын жеңип алган. Мындан сырткары лекциялар, конференциялар, тегерек столдор жана онлайн вебинарлар өтүүчү заманбап жабдуулар менен жабдылган ИСИТО телеборборун баса белгилеп айта кетүү керек. Студенттерди сапаттуу билим менен камсыз кылууда профессорлор, доценттер эмгектенишет. Алардын көпчүлүгү илимий монографиялардын жана окуу китептердин авторлору, эл аралык педагогикалык жана профессионалдык тажрыйбасы бар агартуучулар. Мугалимдердин көпчүлүгү билим берүүдөн сырткары студенттердин жеке инсандык калыптануусуна, алардын адеп ахлагына, тартибине жана маданиятына өзгөчө көңүл бурушат. Мен кыргызча айтып кетейин. Билим жана тарбия. Ошо билимди жаманбы, жакшыбы, ар ким өзүнүн колуна келгенче берип атат. А тарбияны унутуп атабыз. Тарбия болбаса адам болбойт. Адам болбаса биз кимге керек? Бул эң жакшы инженер болсо да адамгерчилиги, ишмерлиги, өзүнүн жерин Өзүнү элин, өзүнү тилин сүйүп, аткарып эметпесе, ал андай эми коомдун мүчөсү кандай мүчө болот? Поэтому тарбияны биринчи планга алып чыгыш керек. Жаштарды билим менен бирге эле маданиятка жана сергек жашоого үндөө институттун негизги мүдөлөрүнүн бири. Мындан улам ар ай сайын спорттук жана илимий, адаби, маданий иш-чаралар, ар кыл кароо сынактар өткөрүлүп турат. Бүгүнкү күндө ИСИТО институтунда ар кыл өлкөнүн жарандары билим алышат. Ал эми 2008 жылы Иран Ислам Республикасынын Билим Берүү Министрлиги ИСИТОнун дипломун бүткүл Иран боюнча таануу жөнүндө чечим кабыл алган. Кыргызстандагы бул жогорку окуу жайдын ишмердүүлүгүнө мындай баа институттун кадрлык потенциалын, анын окуу лабораториялык жана компьютердик базасын жана окуу процессин уюштуруунун өзгөчөлүктөрүн кылдат талдагандан кийин берилген. Ошондой эле институт Россиянын башкаруу экономика жана инновация институту жана Беларусь улуттук техникалык жогорку окуу жайы менен конструктивдүү кызматташат. Жакынкы жылдары Түркия, Кытай, Иран жана башка бир канча өлкөлөр менен кызматташуу каралууда. Билим жана тарбия. Мына дал ушул уран менен иш алып барып жаткан инсандар албетте азыркы күндүн азаматтары. Сиздер азыркын азаматтар автордук көрсөтүүсүнө күбө болдуңуздар. Аны болсо мен Айгерим Токтоналиева алып бардым. Кийинки берүүлөрдөн амандашканча саламатта туруңуздар.